Бишкек шаарында 124 автобус айдоочусу жол эрежесинен экзамен тапшыра алган жок. Бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, автобустардын катышуусунда катталган жол кырсыктарын алдын алуу максатында Бишкек шаардык милициянын кайгуул кызматы башкармалыгы менен Бишкек шаарынын мэриясынын транспорт жана жол транспорттук инфратүзүмдү өнүктүрүү департаменти менен биргеликте автобустардын айдоочуларынан жол эрежеси боюнча шаардык унаа мекемесинде экзамен алышты. Ага 222 айдоочу катышып, 98 айдоочу ийгиликтүү тапшырды. Экзаменде тапшыра албаган айдоочулар кайрадан тапшырышат. Анын жыйынтыгы менен Бишкек шаардык милициянын кайгуул кызмат башкармалыгынын кызматкерлери айдоочулар арасында профилактикалык түшүндүрүү иштерин өткөрүштү.